Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Барпы KG ютуб каналы. Бизде дүйнөнүн мулу мурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, кой сүйүүчүлөр, амансыздарбы, достор? Бул сиздер экранда көрүп жаткан айланбаш көкмээ оорусуна улабыз операция жасап жатат. Жакшылап назар салып, видеону толугураак көрүп, достор менен поделиться кылып, бөлүшүп кетебиз. Достор, эгерде сиздерде дагы мына ушундай көйгөйлөр болуп жатса, бул врач агабызга кайрылсаңыздар болот. Өзү операция жасап, ичиндеги личинкаларын алып берет. Бул агабызга байланышка чыксаңыздар, сиздерге толугураак маалымат айта кетет. Бул операциядан 2 күн өткөндөн кийинки абалы жакшы, өтө жакшы.